Тамашалуу урларды аткарып кодулдук өнөр менен көптүн көңүлүн бурган Жакып Сыдыковту билбеген адам болбосо керек. Сахнада жүргөн 10 жылдын жүзү болду деген Жакып Мырза жеке жашоосу, чыгармачылык жолунда болуп өткөн өйдөгүлдөйлөр менен бөлүшүп өттү. Тамашалап айтып калам, айылда жалгыз кемпирдин колунда бир үчтүк баласы элем, жалгыз баласы элем, азыр жалпы кыргыз элимдин Жакыты болуп отурам деп Кудайга шүгүр. Толук колдонун кимдик каны тамган жерде, Нурак Абдрахмановдун кимдик каны тамган жерде. Жакуттундагы кимдик кан ошол жака таанып, ошо Тоолок Молдодон төрөлүп, ошол жерден кемпирдин колунда өсүп, аябай бактылуу чоңойдум. Себеби кожоюн болдум, кичинекей менен эле кожоюн болдум, үйдүн эркеги болдум, үйдүн мырзасы болдум. Бала болдум, тентек болдум, шок болдум. Жакут мырзанын чыгармачылыкка карай чейир жолу мына ошол балалык күндөрдө эле башталган. Кээде дос балдарын күлдүрүп, кээде жамактап сөз курап, айылдын шайыр балдарынын бири элем дейт. Негизи мен баккан апам жаш эле болчу да мен бала кезимде. Бактылуу болууну самап, бактылуу жашоону жашап, бул дагы бир жаш сыр, жүрөк сыры десем болот. Апам көп турмушка чыкты мен жетелеп. Мен көп атам бар. Көп атаны көрдүм. Бир 2-3 турмуш жаңыртты апам. Ама төрөбөйт эле деп атпайм, багып алып анан баягы эми апама деле баягы аял менен эркек табигый жашоодо бири бири менен адам да турабы, бир гана Алла Таала жалгыз калган түгөйлөр менен болот да. Апама да түгөй керек болуп турмушка чыккан 2-3 жерге. Анан эле ошол турмуштарын бүт мен буздум да. Ал мен бузганда апа мен сиз жашабаңыз деген жокмун. Тескерисинче алардын балдары мага туура эмес сүйлөп коет же уруп коюшу мүмкүн. Алардын да балдары бар турмушунда. Ошентип эле мени аяп алдың этейин балам деп жүрүп эле акыры чындап эле жалгыз калды. Айылда кемпирлер, абышкалар келип, апам айтат эле, ушул балаңа бир нерсе чыгат, Бишкекке жиберсеңчи деп. Ой, Бишкекке жиберсем мен жалгыз каламбы? Чын эле тагдырым оор болгондо апам жалгыз калган тат кетейин десем. Ошентип кете албай бир тойдо катуу ырдагам да. Ырдаган экен, аны жаздырышып калышыптыр ушундо магнитофонго, анда телефон жок болчу, магнитофонго жаздырып калган экен. Апакем жалгыз анам, мен бир үйдө жалгыз баламын. Апакем анда кароолчум алгыштап жатчу сарайдын. Мектебим алыс, аябай кечигип далай барамын. Кечикмек турсун кээгезде мен таптакыр барбай каламын. Калтырып жүрүп сабакты таптакыр эле барбадым, бүтөргө бир жыл калганда окуудан чыгып калганмын. 11 бүтпөй калган соң аттестат дагы албадым. Билимдүү болуп алууга мен байкуш бир жерден окуй албадым. 40 куплет. Мына ошол таттуу балалык күндөрүнүн биринде эски чемодандын ичинен тил кат таап алат. Аны окуп маанисин аңдаган соң каарманыбыздын ички дүйнөсү астын үстүн болуп бир канча күн бушаймандыкка тушуккан. Калиман деген апам эч качан төрөбөгөн, көп балдар боюнан түшүп калган да. Көп бала ненеси болгон, бүт бар боюнан түшүп калган, бир дагы тирүү аман эсен баласы болгон эмес. Анан мен ошо атамдын баласы, мен агамды сурайт да биринчи. Суроо алат, мен балам жок болсо, балаңарды бергиле, силер жашсыңар деп биринчи Бакыт деген агамды багып алган экен. Багып алса, анан ата энем балалуу болгондо билип, көздөрүнө жакшы көрүнүп кайра алып алыптыр. Апамды ыйлатып, апам боздоп, апам аябай капа болуптур. Ооба, мен ушундаймын, өзүн жемелеп, мен төрөбөгөн аялмын да, мен мындаймын да тигиндей деп аябай жашоодо аябай капа болгон экен. Апа, эжеке капа болбоңуз, дагы эле жашпы сиз айткандай бала болуп кийинки балага сөзгө сизге беребиз. Ооба деп апам таарынып калат. Кийинки ал 74-жылы агам төрөлүп аны берген да, бул 75-жылдары болгон окуя болсо керек. Кийин 76-жылы дагы мамабыздын моюнда болуп, бирок тилекке каршы мен эмес, эжем төрөлүп калат. Андан кийин анан 78-жылы мен төрөлөм. 1978-жылы төрөлгөндө мен кичине торолгондо ушу жаш бир жашка жетпей эле мени көтөрүп алып апам алып барышат. Эже, мына баягы убада кылган балабыз негиз десе апам албайт, кой эле сары булжыраганды мен керде өзү көрө алгыла, менин бакытым эле жакшы болчу деп шолоктоп ыйлап, мени албайт, тигилер бере албайт, ортодон мени айтсаң эми же тия калбай же бия калбайчы. Менин башталышым эле башкача башталган экен да. Анан ошентип жүрүп апама беришкен. Апам анан багып багып кийин жаныңда жүрө берсек өзгө жакшы көрүнөт, баласың, наристесиң. Ошентип апамдын энелик мээрими мага өтүп кеткен дагы, менден башка бул дүйнөдө эч кимибиз жок болгон. Баалуу да, барктуу дагы эч нерсеси жок болгон. Бар гана тутунганы, карманганы жалгыз мен болгом. Ушул 9-10 класс кезимде эле ушу апамдын чемодандары бар эле, мындай үйдө үйүлүп турат эле.
Ошол чемодандарда аябай кызыктуу нерселер болот эле апамдын. Апам жок, таңтарам бүгүн аңтарып атып, расписка таап алдым. Расписканы окусам, распискада ошо менин ата айнем фамилиясын жазып туруп, ошо Турдалиева Калима Нежаевизге бердик жакыт балабызды. Сиз биздин балабыз дебейбиз деп кол коюп атам дагы, апам дагы, атенем кол коюп туруп расписка жазып берген экен. Распискада окуп алып түшүнбөйм, жүрөгүмдө көйгөй ушул бирдеме болот. Анан 9-10 класста окуп калганда апам айттым, апа бул эмне деген расписка, мен түшүнбөй турам буга деп чоңоюп калдым да. Десем балам деп анан баягы каныкей энебиз Семетей атабызга айтат го, ошондо айтат да, атаң Манас дегендей эле. Сенин атаң Карел, мен сени кичинекей кезиңде багып алгам, мен төрөгөн аял болгом, сени багып алгам балам деген. Анан ошондо үйдө кыямат болгон, ызы чуу кылгам, мага жаман сокку болгон, ыйлагам, жигит башы менен чоңоюп эле калгам, эмне кыларын билбей асман жер болуп аңтарылып аябай жаман болгом да. Апа, бул эмне кылганыңыз, өзүңүздүн балаңызды бирөөгө таңуулагандай, сиз эмнеге бул эмне кылганыңыз деп аябай апама капа болгом. Бирок акыры ойлондум, ой жүгүрттүм, көндүм. Анан кийин 2000-жылы апам мени көндүрдү. Балам, сен мынтип туйлай бере албайсың, сен туура менин баламсың, бирок сен ата энеңди айтып коюшуң керек, көлдө төрөгөн апаң бар, ата энем да ажырашып кеткен, атам Токстороодо жашайт, башка үй бүлө күткөн, төрөгөн энем көлдө жашайт. Азыр дагы ошол жерде. 2000-жылы анан апам тилин алып көлгө издеп баргам. Издеп барган жанагы кызык да, издеп барганда да баягы чемодандын бирөөсүн алгам, башыма шляпаны кийгем, автобуска түшкөм. Автобуска түшүп барып, күндүз эле бардым дагы, күндүз бардым, бир жол жээгинде адрес жазып алгам, түшүндүм кайсы жер экенинчи. Рабочий городок деген жер, ушу Кызыл Суу айылынын чекеси, Жетөгүз районунда. Анан барып кечке чейин жүрөгүм даабай койду, энеме жолугушма кыйын болду. Бир туугандарым, эжем, карындашым да бар эле, жолугуш кыйын болду. Анан кечке чейин отурдум. Анан кечке чейин кат жаздым. Гүлкайыр эже деп, апа деп айта албайм, же эчтеке да айта албайм. Гүлкайыр эже, сиз баланчанчылы, баланчанчылы Бакыт деген баланы төрөдүңүз беле, кийин Айгүл деген кызды төрөгөнүз, анан Жылдыз деген кызды төрөгөнүз, а Бакыт менен Айгүлдөн кийин төрөгөн Жакут деген бала, Жакут деген да баланы төрөгөнүз да. Ошол балаңыз каякта сиздин? Таң калыштуу да эми. Ошол балаңыз каякта? Ошол балаңызды эстейсизби, ойлойсузбу? Ойлосоңуз ошондой, бирок ошол Жакут деген балаңыз азыр сиздин дарбазаңызда, эшиктин алдында турат деп ойлойсузбу деп жазып туруп, чантага салып алып даярданып атам. Кечинде караңгы шамдан кийин бүгүндө үйгө бардым. Кичинекей балдарды таап туруп киргизип бердим эле дарбаза, бала кирип кеткенден кийин үйдөн айкырык чыкты да, деп айкырып чыгып үчөө чыктым. Мамам, эжем, карындашым чыгып басып калды. Ошентип атенемди таптым. Алим 10 жылдан бери чыгармачылыктын оош кыйышын күнгөй тескейин көрүп, өз тегерегине күйөрман топтой алган Жакут мырза чоң сахнага карай биринчи кадамын мындайча баяндап берди. Алим Токторов агайым сахнага чыгып атканда эле биз тобунун бир концертин алып барып калдым. Ошондо чыгып атсам ойлом, так кандай кылып чыксаң сен, так эми сатириксиң да туруп, сен тиги Бактыярга окшоп чыкпачы, сен тиги Кожокматка окшоп чыкпа, сен мындай куудул болуп атпайсың, сен башкача чыкчы деп анан эмне ручканы көтөрүп аласың, же карандаш көтөрүп аласың, же эмне бирдеме деп анан ушу гүл кармап албайсың деп анан гүл кармап алып чыгып кеткем. Макул деп гүл кармап ошол күн бир номерге чыгып келдим, колунда гүл турат. Анан кайра дагы ошол концерт бүткүчө гүл кармап чыктым дагы, гүлдүн айланасында сүйлөгөнгө күлдүрүп эмеге кылдым дагы. Анан ошондон өзүмө Алим байке ойлоду ошол эле концертке деп, менин оюм боюнча, билишимче. А мен ошону бир жолу эле алып калдым да. Кызды гүлгө окшоштурат, мен кыздардан жолум жок, ошон үчүн гүл кармап алам деп бойдок кезим болчу да, ошентип баштагам. Элдин баары эле мына биз тобуна концертке келген көрүшкөр кат жазчу, Бактыяр эке, сиз аял алгансызбы, аял алсаңыз деле ажырашып кетпейсизби, мен сизге тийгим келип атат деген каттар келет эле. Кожокматка, Кожокмат байке, сиз самый аппетитный сулуу жигит экенсиз, сизди бир кашык сууга кошуп ичип ийсе ох кайф деген каттар келет эле дагы, мага бир да жолу кат келбейт. Менин кыздардан жолум жок, ошон үчүн кыз ордуна гүл кармап алгам. А гүлдү эмнеге кармап ал десеңер, элибизде сөз бар да: кызды гүлгө теңе, гүлдү кызга теңе, экөө бирдей мөмө дешип чубалжытып, анан кыз деген гүл экен деп кыз ордуна гүл кармап жүрөм. Бул биринчи себеби. Ал эми экинчи себеби, мына сахнада канча жүрсөм деле
Гүл алып келесиңер, сахнага чыгасыңар дагы, бактарга өресиңер, мисалы куулдар болсо гүлмөндөргө өресиңер, жамбыл жанымда турса ага өресиңер дагы, мага бир өңөрдө гүл бербейсиңер. Бермесеңер бермейли гана, өзүмдүк бар, өзүм эле ала алам деп гүл кармап калчумун. Мына ошол күндөн тарта бир гана чыгармачылык менен алектене баштаган. Башында сатираларды жаратып, жалпы коомчулукка куудул катары таанылса, кийинчерээк ырчылык өнүргө да ыктай баштаганын билебиз. Мен негизи ырчы болгум келчү да, кичинекейден мен ырчы болгум келчү. Азыр уялам, эми ырчы жакыт болуп элестетилгенден уялам, бирок дагы эле ырчы болгум келет да. Жигитке жетимишендер аздык кылат дейт, мына кеңеш тобу ырдап жүргөн, Ынак Осман Алиев ырдап жүргөн, Ирлан Талайбеков, Мирбек Иманбеков, Мелис Абдрашитов деген да бир иним бар. Ирлан ушул көп ырчылар да эми атап айтканда ушулар ырларын ырдап беришет. Мен дагы анан кантип ырларымды ырдайм деп жетпей жүрөм, кантип ырдайм деп тилегиме жетпей жүргөн кездерде Кабыл Бөрүбаев деген белгилүү куудул бар. Ошол киши Мажит менен Ильясга бир тамашалар жазып бербесең болбой калды. Мажит чоңоюп калды. Тиги Ильяс азыр бойдок кези болчу, кыздар менен сүйлөшүп жүргөн кези. Ильяздын убак болуп турат, концерт койсо аңчылар доору сүрүп турат, кыздардын баары Ильяс деп болуп турат. Ушуну бир ыр менен жеткирип жазып берчи, Мажит канткен ушул эмеге жетет. Дегенде анан салам братан деген ыр жаратты. Чындыгында кайсылганда кесиптин ээси болбосун, кыйынчылыктары бут досулар болбой койбойт. Жакып мырзага бул суроону узатпай кое албадык. Эми ооба радиолор айткан, сиздин ырыңыз биздин форматыбызга туура келбейт деп. Чын эле менин көрөрмандарым, ананайын көрөрмандарым менин ырларымды каяктан таап угушат? Ушу телефондордон, анан жана дисктерден, DVD дисктерден Ассалому алейкум, братчикалар, браттар, рахмат силерге, пираттар деген сыяктуу эле бир тамашалуу кайрыктарым бар эле. Ошол сыяктуу эле пираттар аркылуу мен ырларым элге көбүрөөк жетип атат да. Анан чын эле биздин улуттук каналдан чынын айтсам, канча жылдан бери концерт бере элек болсом, 6-7 жылдан бери дегендей улуттук каналдан деле чыгара экен. Бүгүнкү күнү Жакып Сыдыков эки уул, бир кыздын бактылуу атасы, Айда аттуу айымдын сүйүктүү жолдошу. Жакып мырза кубаныч кайгысын тең бөлүшкөн сүйүктүү жубайы менен таанышкан биринчи күнүн жылмаюу менен айтып берди. Ушу чыгармачылыгы менен келип анан Көкжарга квартирага ошо батирге чыгып калып, апамды айылдан алып келдим го, кичине эме болуп калдым. Апам айылда жалгыз калдым, Эмшекекте жалгыз калып койдум. Баягы экөөбүз эки жакка бөлүнүп калып койдук. Анан апам да картайып калды, бакшы, апамды алып келдим шаарга алып келип. Көкжарда батирде жашап жүрүп, ошо чыгармачылыгым менен жүрүп-жүрүп анан ошол үйгө чыгып, анан ошол кожоюндун кызы бар эле, батиримдин ээси. Ошо кожоюндун кызын көрүп, нормально экен деп калдым да. Анан алдагы чакчаңдап өзүнчө баягы квартиранттар дейт да бизде. Мындай эшиктин алдында 3-4 квартирант бар эле менде. Эшиктин алдында очередьте шыпырып турсаңар мына, мындайына тиңдей дегендей оюма. Буюрса, көрөбүз ким шыпырарын депчи. Эми мен жигитмин го. Жигит көрөбүз эми ким шыпырарын деп. Ошентип азырда шыпырып атпыз үйдө. Эми бул дагы ошо чыгармачылык жол менен тапкан. Ошол кыз азыр эки уул, бир кызды туруп берди. Гүлжигит, Кутбайыр, Муфида деген кызым. Ошо үч баланын ата энеси болдум, мунун баарын чыгармачылык жол менен таптым да. Элүүгө чукул обондуу ырларым, бир катар сатираларым бар деген каарманыбыз жыл жаңырары менен тактап айтканда 3 январда куудул ырчылардын коштоосунда концерт берерин билдирди. Ушул 2013-жылдын эң алгачкы күлкүлүү концертин тартуулайын деп 3 январга куудулдар чогулуп жакшы сатиралар тартуулайбыз. Буюрса ошол концертте бул жерде бүт бардыгы бар. Салам айтам жалпыңа, жалпы кыргыз калкыма. Мен татыктуу болсом экен Жакуп деген атыма деп обон созгон каарманыбызга чыгармачылык ийгилик жана үй бүлөлүк бакыт каалайбыз. Жакуп деген асыл таш, мен болсо али жаш, кичинемден жазып жүргөн ырларым бар бир камаз.